бүгүнгө жаймаш убактым кир. Сендер сыяктуу акылды, парасатты балдар мерисизгенме кубанычтымын. Балдар, бүгүн биз сабагыбызды баштамас бурун 3 топка бөлүнүп алайык. Менин колумдагы камазда адамдын жакшы касиеттерин билдиретин ар түрлүү сөздөр жазылган. Силерге таратып беремин. Кимге кандай сөз түшөт, сол жерге барып отурасыңдар. Ал эми балдар, сүйүшүлүк, эзгилик, адамгерчилик деген сөзгө кимге түштү, сол боюнча топка бөлүнүп отурабыз. Ал балдар, ой болса нурга биринин. Ол үчүн дүйнөлөрүңдү тыгыстап, жайланып, жакшы көңүл менен отурайлы.
Жақсы балалар, бүгінгі сабағымыз өте жақсы өтті. Енді сабағымызды қорытындылау мақсатында бақыт деген әнді барлығымыз қолдап орындайық.